Русландын буйыты адамды изи менен кууп жыттарды да ажырата билет. Жашырылган буюмдарды да бат эле таап чыгат. Азырда арча арасынан Руслан жашырган топту издеп жатат. Жерге жакын бою кичине үчүн анын ээси жер деп атайт. Анын ээси сарайдын чатырында болгондуктан адам сыяктуу эле шаты менен ээн эркин чыгып түшөт. Бул өзү негизи тайгылмакан өзү кичинекейинде эле кызыгам. Анан ушу 5 жыл аралыгында 5 жыл болду бакканыма. Кутайганы биринчи немеганда ушу Бишкектен алып келгенбиз, Ысык Көлдөн, Алмазбек Акумовтон. Ошонун күчүктөрүнөн эме алабыз, улап багып атабыз да. Бир жумада 5 килодон эт беребиз. Башка эттерден караганда мүнөздүү өтө жоош болот. Башка эттер келгенде эме кылбайт да. Адамдар кылды, кол салбайт, мүнөздүү өтө жоош тайгандардан болот да булар тайган. Анан бир жумада 2-3 жолу охот калып чыгабыз. Адамча сүйлөшөбүз, булар кадимкидей эле түшүнөт адамдардын эмесин. Үйгөнүп калган да уже. Мүнөздүү өтө жаш баланыкындай да бул тайгандын эмелерин, испанелдердин. Мүмкүнчүлүк болгон үчүн ошо көргөзмө өткөрүлүп атат. Руслан сыяктуу тайганчылык өнөрүн аздектеген Ош жана Жалал Абад облусунун тайганчылары бул күнү мелдешке чогулушкан. Алар өз иттерин мелдештесин ашып, Салбурун оюнун түштүк облустарында кеңири жайылтууну максатташууда. Ош менен Жалал Абадтын ортосунда мына түштүк тарапта мисалы мындай оюндар өтө элек. Себеби бизде кызыгуу аз болгон. Буга чейинчи эми элдер да эми тайган багы эми кызыгып келеатат. Кудай кааласа эми будан биягына жакшы оюндарды уюштуруп, ошо мына биринчи оюн болуп атат Ош менен Жалал Абадтын ортосунда өтүп атканы. Ушу элдин тайганчылардын башын бириктирип, бири бирибизди таанышып, тайганды элге таанытайын деген ой Ош Жалал Абадтынчы мына түштүк тарапка. Эми бул жерде азыр Ошто бүт бар жок эле өзүнчө кызыкчылыгы үчүн мындай чөөнү, түлкүнү алдырыш үчүн гана ошо охотого чыгыш үчүн гана багып жүрүшөт да. Мелдештин катышуучусу Карасуу районунун тургуну Каныбек Топчубаев эки баласы менен бирге учурда 5 тайган багып жатат. Мелдештерге алып барууга анчейин кызыкпаганы менен мал жандуу үй бүлө тайгандарын аңчылыкка дайыма бирге алып чыгат. Тайгандар даяр азыр. Аны жарыштырса жарышат, карышкырса карышка салат, түлкү десе түлкү сала берет эми каалаганы кылдырат да. Биринчи жолу келишибиз эми бизде эле бул Салмурунду анча түшүнбөйткенбиз. Эми төртөөнү баккан себеби аягындай чөө өтө татаал келет да, чөөнү мушташканчы чөө түлкүнү тез эле өлтүрүп коет, чөө бир кыйлаап өлөт да. Ошого эки тайгандын анча күчү жетпей калат экен. Азыр эми вообщем коркпой калдык, беймарам. Түлкү деле келбейт, чөө деле келбейт. Айыл дагы балдар жок, мына Камчыбек кичине кызыгат. Билал окуйт, ал Камчыбек саартан кечке мал карайт. Былтыр бир 18 чөө алып койду, бир күндө үчөөнү алдырып аттык. Азыр кечээ немеден алып келишти, Топтеректен. Буйрга барыптан мен барбадым, бул жерге 8-9 түлк алды, 2 чөө алды деп кечинде алып келип берди тайгандарда. Кыргыздар тайганчылык өнөрдү байыртан барктап, муундан муунга мурастап, табын билип таптап аңчылыкка салып келген. Учурда Кыргызстанда тазагандуу тайгандардын тукуму азайып, бул өнөр колго алынбай баратат дешет адистер. Азыркы учурда адистердин баамында өлкөдө аргындашкан тайгандын 50 жакын түрү бар. Азыр могу айтмакчы, ушу тайгандар Кыргызстан тайгандарын 4 жолу кыруу болгон. Биринчи 16 жылдарда баягы эме үркүндө канча бир тайгандар жоголуп өлүп калды. Экинчиден жанагы тети граждандык согушта басмачылы менен согуш эметип, анан жанагы колхоздорду укрупнение кылып, ошондо да көп тайган жоголгон. Үчүнчү жолу согуш убагында жакшы мергенчи тайганчылар снайпер пулеметчик болуп, цель номер один болуп, аларды кырылып, аларды эметип калган. Анан өзгөчө могу 60-68 жылдарда Хрущевдун убагында иттерге бактарга налог салганда ошондо да кырылган, атайын кырылган. Азыр болсо жакшы өнүгүп баратат, бирок бара бара мына ушундай тайганчылар, мергенчилер аман сактап калды. Жакшы. Өзгөн районунун Кемпирабад суу сактагычынын жээгинде уюштурулган мелдешке эки облустун 50 чукул тайганчылары чогулушкан. Алар тайгандарын алгач каттоодон өткөрүшүп, андан соң мелдешке түшүрүштү. Кыргызстанда эми гана тайган бааланып, барктала баштаганы белгилүү. Алмаз Курманкуловдун айтымында айрым жашоочулар тайгандын табын билбей, аңылуу сезимин жоготуп, үйгүчүк кылып багып жүргөнү өкүнүчтүү дейт.
ал кыргыз тайганын өзгөчөлүктөрү, артыкчылыктары жана аны таптоодогу кемчиликтер тууралуу мындай деди. Баштын узундугу мойнуна тең, мойну болсо могу кашка жилигине тең, кашка жилиги болсо могу апхат жубата ошого тең болот да. И мына тиши, мына көргүлө. Күчүк кезинде уже где то 35-36 миллиметр. А эң биринчи белдин омурткасында сүйүштүк сөөгү жок. Ол деген жанагы подшипник, мындай бири бирине тийбей, ошон үчүн бирден ушу могу жерден бурулганда моундай карадай бурулат да. Бул ушул жана акшамдагыдыкы абдан жакшы. Анан көкүрөгү кууш болуп болуш керек. Себеби жана могу чыккан агы көп сүрүлбөйчү кабыргага. Чуркаганга тоскоол болбош үчүн. Бирок көкүрөктүн көлөмү керек. Ал көлөмү ылдый түшүш керек жана алдыга чыгыш керек. Көлөмдү ошо менен алат. Овчаркалар баягы кенеп алат да. А бул болсо ылдый жана алдыга алат. Учурда базар экономикасынын мезгилинде айрым тайганды кадимкидей баалап сатып жүрүшөт. Тайгандын күчүк эле бир жылкынын кунуна барабар дешет. Илгери бир мыкты тайган бир айлелди баккан деген уламыш кептерди айтылат. Тайганы бар малчыга карышкыр түлкү жолобогонун да карыялар айтып калышат. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.